саат кейжи тартуулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууганым, 3 аят өткөндө да токтолдум. Көңүл бурум. Ушу 3 аятка биз амал кылсак, өтө жашообуз өзгөчө болот экен. Биринчи аят. Суу бул ден соолук. Суудан өткөн бир дары жок экен. Ваджаална минал маи кулла шейн хай. Суу менен бардык нерсеге жашоо бердим дейт. Куэттен эки чоң бай Кыргызстанда болгон бир Куран конкурсун спонсор болуп келишти. Мен аларча калып бардым. Эртең менен гостиницанын чоң сумкасын көтөрүп алышты. Буларды коюп койгула, сизге чайларды, тамак даярдап койгонбуз деп, жок, бул мага керек, ошол жакта турганда көрсөтөм деди. Баргандан кийин айтып, эте уруксат сурасаңыз, биз ушу агып жаткан суудан өзүбүз алып, өзүбүз от жагып кайнатып ичсек болобу деди. Болот. Экинчиси камерасын алып аткан, алып алган. Урматтуу менин Кувейттик мекендештерим, жердештерим. Жараткан Аллах табарак ва таала бейишке кирген бендилерине агып жаткан дарыялар болот деген. Бейиштеги инсандарга бериле турган бир нийматтын бири өзү астыларында аккан дарыялар болот деген. Бул дарыяларды мына мен көрүп жатам. Аллах табарак ва таала Кыргызстан элине бул дарыяны бериптир. Барып дарыядан суу алды. Экинчиси камерада алып атат. Суу менен жүзүн жууп, көзүнөн жаш агат. Аллах эгер бул дүйнөдө берген сууң ушул болсо, бейиштеги суу кандай экен? Андан оозун алып туруп, даамын көрүп туруп. Мекендештерим, Кувейттиктер, мен бул суудун даамын силерге айта албаймын. Силерге чет мамлекеттен келген бренд болгон кымбат баалуу суулар эмес. Бул бейиштеги суу. Бул даам ушундай. Сенин үйүңдө холодильниктен муздаткычта муздатылган суу эмес. Бул табигый мөңгүлөрдөн агып келе жаткан суу деп кайра-кайра ичип, анан мен ушул суудан дейт, мына алып атам дейт. Алып өзү анан от жагып кайнатышты. Кайнаткандан кийин кичине чай кылып өткөндөргө кичинекей өзүн чайдан берип, кофе жасап кофесинен берип, курмадан берип, ушундай сүйүнөт. Андан кийин биз кыргыз үйгө кирдик, биз чай коюп койгонбуз, дасторгон үстүндө түрдүү соктор. Айтып Абдишүкүр Ажы дейт. Могулар баары химия дейт. Натуральный деген ол жазуу эле дейт. Кайдан бул алма болсун, кайдан бул шабдалы болсун? Анын даамы эле бар. Мындан көрө могу сууду ичпейсиңерби? Аллах табарака ва таала берген суу. Ваджаална минал маи кулла шейин хай. Сууду көп ичиш керек экен. Ар бир адам күнүгө канча литр суу ичес? Килограммыңызга карап, бир килограммыңызга канча? 30 миллиграммдан. Суу аз ичебиз. Суу көп ичкен адам бөйрөгө оору болбойт. Суу ичкен көп ичкен адам көптөгөн ооруларга чалыкпайт экен. Ваджаална минал маи кулла шейин хай. Экинчиси урматтуу мусулман бирдик амал кыла турган аятыбыз. Кулу ва шрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин. Жегиле, ичкиле, исраф кылбагыла. Болгон окуя Египетте ооз ачарга мен бир кырдык. Кыргыз балдар колубуздан келген самса кылганбыз. Шорпо кылганбыз, аш плов басканбыз, кичине эт койгонбуз. Дасторгондо түрдүү тамак аш бар. Устаз демеге чакырганбыз ооз ачарга. Ооз ачарга бир 10 мүнөт калган. Ооз ачканга жөн отурбай дасторгондо карап отурабыз. Дасторгон толтурат эми кыргызча. Жана устаз мага айтып калды. Кегиле жөн отурганча Абдышүкүр, Бурханидин, Равшанбек, Сайдахмат ар бирибиз өзүбүздүн атыбыздын башталган биринчи тамгасынан бирден аят окуйбуз деди. Абдышүкүр мисалы ай менен абаса ва таваалла амма ятасаалун. Эми өзүң ойло да сенин атың ким? Атыңдын башталгандан бүтөрүн аят билесиңби? Эптеп окудук. Кийин айтты кегиле деди. Ар бирибиз өзүбүздүн атыбыздын башталган эң башкы тамгасынан бирден хадис айтабыз деди. Андан кийин ошого кийин эме болуп калды, ооз чар болду. Мына эмнени түшүндүңөр силер? Менин түшүнгөн нерсем сен атыңдын башталган тамгасынан бир аят билбейсиң, ушунча тамак жейсиңби деди. Сен атыңдын тамгасынан башталган бир хадис билбесең, ушунча тамак жейсиңби? Ушунун баарын жейсиңби сен? Кулу ва шрабу ва ла тусрифу. Жегиле ич. Азыр барагыле дасторкондорду исраф да исраф. Туурабы? Канчалаган нерсени толтуруп салабыз.
Ошондо атаандашабыз. Келгиле, ибадатта атаандашпайсыңбы? Сооп иштерде атаандашпайсыңбы? Кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин. Жегиле ичкиле исраф кылбагыла. Чектен чыкпагыла деген. Экинчи аят. Үчүнчү аят. Бул ден соолукка чакырып атам. Үчүнчү аят урматтуу мусулман бир туган. Ва жаална ал-лейла либасан ва жаална ан-нахара мааша. Кечени силерге либас кылып, жаунып жата турган, эс ала турган убак кылдык дейт. Кечесинде эс албай тиякта музыка, тиякта бу. Хазрат Умардын убагында бир эркек бала мындай кыймылдап кетип атты. Камчысы менен бир койду, бу жинди бе дейт. Бүгүнкү үмөттү көрсөм эмне дейт ла Хазрат Умар? Эр жигиттер, эркексин сен, эркек болуп төрөлгөнсүң. Кызга окшой албай кыйналат. Могум неге маанда эмне кийинген десем, бир күн бирөөсү айтты, бул күжүмпү дейт. Аны эмне десем, бир Кореядагы бир кинодогу эме дейт. Эй, сен эркексиң го. Көптөгөн мына бийчилер, артисттер баары эле өзүнчө эркектигинен эм шектенип каласыңбы? Эркек эркек эмеспи? Эркек эркектей баспайсыңбы? Эркектей кийинбейсиңби? Мен айтайын дегем, жаална ал-лейла либаса, кечени эс ала турган кыл, түндө эмне кыласың? Куптанды окудуңбу? Кел, эртерээк жат деген сөз. Ва жаална ан-нахара мааша, күндүзү силерге жашоо кылдык, иштей турган убак кылдык. Кечеси эртерээк жатсаң, эрте менен эрте турсаң, аракет кылсаң эме болбойсуң? Өткөндө египеттик бир окумуштуу айтат, Германияда бир конференцияга катышып калдым, конференцияда катышып, мусулман болгоорума сүйүнүп, чыгып алып, сажда кылып ыйладым дейт. Ыйлаганым себеби дейт мындай дейт. Ошол Германияда болгон конференциянын темасы ар бир ооруларына убакыт сааты болот экен. Оорулардын белгилерин убакыт сааты болот экен. Германиядагы бир немис окумуштуу 20 жыл изилдеп ушул жыйынтыкка келиптир. Инсульт менен инфаркт 80% эрте менен 6-7-8 болот экен. Эрте мененки 6-7-8 саат ушуларда болот экен. 80% инфаркт инсульттар. Бирок ошого чейин бир туруп кайра жаткан адам инфаркт болбойт экен. Мен муну айтканда бул дейт мусулман эмес дейт. Баамдатка туруп деген же болбосо тахаджудга туруп кайра жаткан адам инфаркт болбойт экен дейт. Мен бул немис окумуштуусун айтканын көрүп алып чыгып алып сажда кылып ыйладым дейт. Мен мусулман ушул немеге жетпедим. Бул ушул нерсеге жыйынтыкка жетиптир деп. Урматтуу мусулман бир тогон мен айтайын дегем жаштар, башкалар. Келгиле эртерээк жаткыла. Түн менен 12-ге 1-ге чейин көчөдө айланып эле. Мен кече Корея башка барсаң, бир көчөдө бекерчи жок ай. Биздикилер бардык эле кафеде. Кайдан көрсөм тойдон көрөм. Анан кыйын дейт, экономика жок, башка жок. Тапканыңды эле кафеге чача бересиңби? Тапканыңды эле көчөдө айлана бересиңби? Кулу вашрабу ва ла тусрифу иннаху ла юхиббул мусрифин. Жегиле, ичкиле, исраф кылбагыла. Андан жаштарга дайыма айтып жүрөм. Жаштык плюс боштук барабар күнөөнүн башталышы. Жашсың, бошсуң, кыларга ишиң жокпу? Күнөө кыласың анан. Эртең менен биз Баамдатка келип атабыз, бир өзүм айтып кеткен машинесин коюп алып, экөө машинеде уктап атат. Жайында тааптыр да машинанын жанына келип. Урматтуу мусулман бир туугандар, кээ ойлонол дей. Кыйналып чекеттер менен контейнерди башка таап аласың да, бир күндө эле чача бересиңби? Той башка деп эле кафелерге. Хазрет Умар экономиканы эки сөзгө кыстырып коюптур. Эки сөзгө. Афа куллама иштахайтум иштарайтум. Иштиха кылып кааласаңар эле сатып ала бересиңер дейт. Нафсың кааласа эле ошону сатып ала бересиң. Кече нафсыңа жок деди. Токто. Хазрет Умарга арызданып келет, базарда эттер кымбат болуп кетти, баа көтөрүлүп кетсе, арзандаткыла дейт. Кантип арзандатам? Албай койгула дейт. Биз нафсыбыздын кулубузбу? Нафсың айтканы эле кыла бересиңби? Мына кекирдиктен өткөндөн кийин балы дагы бир, шашлыгы да бир, курнаны да бир. Бияк өткөн баары бир. Бир канча минуттук эмеле ал. Нафсыңды, нафсыңдын кулу болбош керек да. Жегин, ичкин, исраф кылбагын. Анан кийин урматтуу мусулман пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям биз ушундай коомбуз, мусулмандар жөнүндө айтат. Ач калбаш үчүн жейбиз. Качан жесек тоюп албайбыз дейт. Ашказанды үчкө бөлөбүз дейт. Бир бөлүгүн сууга, бир бөлүгүн абага, бир бөлүгүн тамакка. Ошондуктан биз дарыгер врачка муктаж эмеспиз дейт. Биз бүгүнкү мусулмандар ашказанды үчкө бөлөбүз. Бир бөлүгүн камырга, бир бөлүгүн күрүчкө, бир бөлүгүн этке, кийин сууга жай таппай кекирип кыйналып ооруй беребиз.
Улан менен үстөн пресс кылабыз. Бирөөсү конокко барат экен, баласына балага берип жаткан насаатты караң атасын. Балам конокко барганда үйдө жок нерсени же дейт экен. Үйдөгүн үйдө жей бересин, үйдө жок нерсени мен же десе, баласы барып алып конокто не жеп-жеп суу ичет экен да, башыга бир коюп тур атасы. Мен сени айтпадым үйдө жок нерсени жегин ишкин деп десе, эмне болду десе, сууду ичип атасың деп. Ата мен жегенде туруп калат, суу менен престеп ичип атам десе, дагы башыга бир коюп тур. Адагым эмне урасы десе, мага да айтпайсыңбы дейт экен. Урматтуу мусулман бир тууганым, келиңиздер. Динибиз бир гана намаз менен мешитке келүү менен чектелип калбайт. Агып жаткан дарыялар жөн агып кете бербесин. Кранттарыбыз башкалат, мына жаз келди, сууну үнөмдүү пайдаланалы. Алланын берген эң чоң нийматы, буга шүгүр кылалы. Шүгүр бир гана тил менен эмес, жакшы жолго колдоналы. Эгер арабызда мойка иштеткендер болсо, урматтуу мусулман бир тууганым, башкаларды ойлогун, исраф кылбагын. Эртең сумма латусалунна яума изин анин наим, Алланын алдына барганда берилген нийматтарга жооп бересин дейт. Ошол нийматтардын эң чоңу суу нийматы. Алланын алдына барганда ар бир кудай тартуулаган нерсеге жооп бересин, алардын эң башында ичкен сууңа жооп бересин. Түшүнүңүзбү? Аллах таала айтат: чаңкагандан сени суугарбадым беле дейт. Чаңкаганыңда сага суугарып суу бербедим беле дейт. Эмнеге шүгүр кылган жоксуң дейт. آمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين